учурдан пайдаланып бардык Кыргызстандын билим берүү тармагында иштеген мугалим, тарбиячы, жетекчилердин бардыгыны кесиптик майрам менен куттуктаймын. Кудай тынч аманчылык берсин, ден соолук берсин. Ошо окуучуларыбыздын бир жолу билим жагынан дагы мындан да көп ачылсын. Анткени акыркы жылдары мына мамлекет башчыларыбыз мектептерди курууга, бакчаларды курууга өзгөчө көңүл бөлүп жатат. Бул өзү жакшы. Мына бүгүн азыр күбө болдук. Кыргыз билим берүүсүнө 100 жыл деген медал чыгарылып, ошого эмгек сиңирген көптөгөн бир эл мугалимдери, ошол багытта кыргыз билим берүүсүнө салым кошкон эл аралык уюмдар сыйланганы бул дагы жакшы жөрөлгө болду. Анан мен ошону менен ушу учурдан пайдаланып айтамын, ушунчалык көңүл бөлүнүп, мектептер курулуп, алтын казык программасы кабыл алынып, мына азыр Сингапур билим берүү методдору, алардын китептерини которуу боюнча аткарылып аткан иштер мына Догдургул шаарына бир топ жакшы ниеттер менен иштелип башталып атат. Буларга колдон келишинче ак жол каалап туруп, ушу учурдан пайдаланып бир ойлорумду айтып коеюн дейм. Мүмкүн болушунча айыл жериндеги мектеп мугалимдери мамлекет башчыларыбызга рахмат. Айлыкты көбөйтүрүшкөн, бирок инфляцияга байланыштуу дагы мугалимдердин айлыгы мындан да бир аз көтөрүлсө, жаш мугалимдерибиздин барып иштеп калуусуна шарт түзүлсө, дагы да жакшы болот деп ойлоймун. Анан мына бул азыркы башталып жаткан башталыштарды мындай жапкатырмак колдоп, анан анча-мынча ой пикир сунуштарыны жерлерден мугалимдер, ушул тармакты жакшы билген адамдар айтылып, ошолор эске алынып турса, мындан да жакшы иштер болот деп ойлоймун. Анткени өткөндө президентибиз айтты, мына мектептерди, бакчаларды биз колдон келишинче куруп берели, шарт түзүп берели, бирок ата-энелер катышыңыздар, коомчулук колдоңуздар деп атат да. Ошол үчүн мен учурдан пайдаланып Кыргызстандын ата-энелерини балдарыңыздардын билимиге, өзгөчө тарбиясыга көңүл бурса деп ушуга чакырып кетемин. Анткени азыркы күндө эң сонун эл аралык олимпиадалардан орун алып келген балдарыбыз болуп атат. Математика, башка предметтерден, республикалык олимпиадалардан, мына биздин дагы Лейлек районунда номер 3 мектеп, эксперименталдык мектебибизден окуучубуз республикалык олимпиададан орундарды алып атат. Булар жакшы, бирок ошо Агай фильмини көргөн болсоңуздар, ошол Агай фильмиде акыркы сериясында мен окуучуларга элге кайрылып айтып жатам. Предметтик олимпиададан биринчи орун алган жакшы, бирок эң башкысы, урматтуу окуучуларым, өмүр бою адамгерчиликтин олимпиадасынан биринчиликти алып жүргүлө деп. Сөзүмдүн акырында ушу бүгүнкү иш-чараны уюштурган министрликке, жалпы уюштуруучуларга, көңүл бөлүп келген президентибиз, жогорку кеңеш депутаттары мына жоонто болуп отурду, төрага баш болуп, ушу бардык эл аралык уюмдарга мугалимдин колдоп, көңүлүнү көтөрүп, эң жакшы концерттик программалар болуп атат. Ушунун бардыгы үчүн